Саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн сиздер менен кайрадан көрүшүп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Майрамдан кийин биз жаңы форматта кийин кыргыз тилиндеги сабактарыбызды да өтөбүз. Бирок бүгүн сиздер менен орус тили аркылуу кирген же болбосо орусча сөздөрдүн эквивалентсиз колдонуп жаткан мезгилинде дагы тылыштык жактан татаал колдонулган учурлары бар. Айрым сөздөрдүн ичинде өзгөчө активдүү сөздөргө гана токтолобуз. Мисалы эң көп колдонуп жүргөн сөз герб. Герб деген сөздүн аягы б тылышы менен бүтөрүн биз баарыбыз билебиз. Бирок жазганда герб экендигин унутпашыбыз керек. Сүйлөгөндө эгерде анын герб экендигин мамлекеттик герб деп колдонгонубузга байланыштуу бул сөздөн көп ката кетпейт. Ал эми ушундай эле сөздөрдүн бири клуб. Бул сөздү колдонгондо п тылышы акыркысы п тылышына өтүп кеткендигине байланыштуу адамдар баарыбыз тең жазып келе жатканда клуб деп жазабыз дагы мүчө улаганга келгенде клубка деп кетебиз. Жок, бул жерде жумшак болгондон кийин канчалык биз п кылып сүйлөп жатабыз туура, бирок мүчө улаганга келгенде ага к тамгасын жазганыбыз ката болот. Биз ага клубга деп жазганыбыз туура. Мындай сөздөрдүн ичинде бул сөздүн аягында болсо б тылышы мектептен көбүрөөк өтүлөт, бирок сөздүн аягында келген айрым тылыштарда мисалы гараж. Бул гараж деген сөздүн сүйлөгөндө биз гараж ш кылып сүйлөйбүз, мына ж тылышын ш тылышына айландырып, бирок бул ката. Жазганда дагы гараж деп жазабыз дагы мүчө улаганда гаражка болуп кетет. Бирок бул дагы туура эмес экендигин билишибиз керек. Гараж ж жумшак, ага мүчө уланганда г болуш керек. Же гараж дан деп жазышыбыз керек. Гараж тан дебесин. Сүйлөгөндө туура ш т кылып сүйлөшүбүз керек. Жазганга келгенде буга жол бербешибиз керек. Кийинки сөздө эми бул сөздүн аягындагы сөздөр болсо, ж тамгасында дагы бир сөз бар, жумушта көп кездешет. Стаж. Мына муну сүйлөгөндө стаж деп айтабыз. Бирок бул стаж экенибизди унутпашыбыз керек. Эми сөздүн ичиндеги сөздөрдө автобус деген сөз бар. Окуучулар мынакей: автобус. Ушул сөздү жазганда в тылышын ф тылышына өткөрүп жиберишет. Анткени биз сүйлөгөндө баарыбыз тең автобус деп сүйлөйбүз. Бул сүйлөгөндө туура, бирок жазууга жол бербейбиз. Кыргыз тилинде дагы бир сөздөрдөн карап көрсөк, мындай сөздүн аягындагы тылыштардын жана сөздүн ичиндеги сөздөрдүн ичи айрым тамгалардын ката кетиришинде көп колдонгон сөздөрдү орус тилинде уңгусу кандай болсо, дал ошондой жазылышы керек. Бирок мүчө улаганда аягы кандай тылыш менен бүтсө, ошого жараша иштешибиз керек. Ал эми ортосунан кеткен катаны орус тилиндеги уңгусун сакташыбыз керек. Бүгүн сиздер менен орус тилинден кирген өзгөрүүсүз колдонулуп жаткан айрым сөздөрдүн туура колдонуу, туура жазууну сүйлөштүк. Ушуну менен саламатта калыңыздар.